Ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү видеодо мен криптовалютаны бекер алууну үйрөтөмүн. Биз бүгүнкү раздачага катышабыз. Бул раздача Мукус деген токен болуп саналат. Мукус деген токен бизге азыр раздачага катышсак берилет. Бирок бул аирдроп 30-ноябрга чейин жүргүзүлөт, ошондуктан сөзсүз түрдө катышыңыздар. 30-ноябрга чейин гана каттала аласыздар. Жана ошондой эле 31-декабрь күнү бизге таратылат, 1-январь күнү уже бул токен блоктон чыгарылат. Демек, биз акчабызды 1-январь күнү чыгарсак болот, чыгарып алсак болот. Алгач бул описанияда турган ссылка аркылуу киргенде Телеграмга кирет. Ушундай болуп бизге мындай сүрөттөр берилет, ошону туура жазышыбыз керек. Туура эмес болсо, мындай X белгиси коюлуп калат. Туура жазганыңыздардан кийин бизге мындай жер берилет. Биз эң главный группа 1, группа 2, группа 3, группа 4, канал 1, канал 2ге, Твиттерге, Ютубка катталабыз. Болгону ушул. Ушуларга катталабыз дагы, биз Next дегенди басабыз. Мен азыр катталдым, ошон үчүн жөн эле көрсөтүп берейин. Next деген мына жерге жазылып чыгып калат, ошону басабыз. Анан кийин Твиттерибизди сурайт. Твиттер 0дон миллионго деп жазабыз. Ой, Твиттер юзернейм, өзүңөрдүн юзернеймиңерди жазасыңар. Жана ошондой эле Твиттер ретвитти, мисалы, Твиттерге кирели. Мына, читать дегенди басасыңар, закрепленный эң акыркы постко лайк, ретвит жасайсыңар, комментарий жазасыңар. Мисалы, биз мындай жаздык, мынакей, мына комментарийди жаздык. Эми бул жерден биз ушул комментарийдин ссылкасын алабыз. Мына, копировать ссылку дегенди алабыз дагы, болду, ботко кайтабыз. Ооба, ботко кайтып туруп, азыркы комментарий ссылкасын бул жерге коебуз. Привет, привет, бас, отуруп тур. Андан кийин YouTube каналга катталабыз. Достор, кечиресиңер, YouTube каналга катталып, YouTube каналыбыздын ссылкасын жазабыз. Андан кийин болсо биз бул жердеги YouTube юзернеймиңерди жөнөткүлө деп атат да. Ютубка ким кандай катталса, ошону аты жазсаңыздар болот. Мындай кылып BEP20 Smart Chain адрес жазабыз. Андан кийин бизге уже реферальный ссылкабыз берилет. Балансыбызды текшерсек, 20 миллион Мукус токени бизге берилди. Мына ушундай жол менен алууга болот, достор. Бул эң оңой жолу. Сөзсүз түрдө катталабыз. Мунун акчасын мен сиздерге көрсөттүм. Мурда чыккан, чыгып жүргөн токен болуп саналат бул. Сөзсүз түрдө өткөрбөстөн катталыңыздар, эч качан кыйынчылыгы жок. Билбегендер үчүн айтып коеюн, BEP20 Smart Chain кайсыл адрес деген болушу мүмкүн да. Так, Trust Wallet'тин ичине кирсеңер, мына, Smart Chain деп турат. Ушул BEP20 Smart Chain адрес. Ушуну эле бул жерде скопировать этип жөнөтөбүз ботко. Мынакей, достор, ушул жерден эле адрес алып жөнөтөбүз, эң оңой. Trust Wallet кошелегибизга келип түшөт ушул акча. Мына, кошелекке келип түшөт. Түшкөндөн кийин чыгаруу жолдору сөзсүз түрдө болот. Жана айтып кеткендей эле, 1-январда гана чыгара алабыз бул акчаларды. Ага чейин кошелегибизде тура бериши мүмкүн түшсө же болбосо кандай жагдай болбосун, Trust Walletибизге түшсө эле, биржаларга чыккан токен бул, неме кыла алабыз, сата алабыз. Мисалы, Мукус токенин жазайын биржадан, мен сиздерге көрсөтүп берейин. Мынакей, Мукус токени бар, CoinMarketCap'та жайгашкан. Азыркы учурда бул эмес, CoinMarketCap, Мусвап, мына ушул токен болчу. 20 000 канча деп атат, 20 канча берилди бизге? Так, 20 миллион берилиптир да. 20 миллионду бул жерге жазып эсептесеңер болот. 20 миллион болгондо канча болуп калды? Ноль кыскасы, ушул жерден эсептесек болот, достор. Мына, графикасы бул жакта турат, кайсыл жерлерде бар, рыноктордо баардыгы ушул жерде жайгашкан. Демек, биз бул акчаны сөзсүз түрдө чыгаруу мүмкүнчүлүгүбүз бар.